Кече мына социалдык тармактарда Facebook, интернет бүт бар жокто чыгып атат. Мына Россия өлкөсүндө мына биздин мигранттарга аябай кысым болуп жатат. Бизге толтура жарандар кайрылып атат, видео фактылар бүт запистер менен жиберип атышат. Ошол жакта биздин элдердин мигранттардын укугун ким коргойт? Урматтуу Бакыт Асамединович, бул соцсетте көрсөтүлгөн окуялар боюнча биздин Москва шаарындагы миграцияда жүргөн жарандарыбызга болгон маселе боюнча мен маалыматыма ылайык Тышкы иштер министрлиги өзүнүн нотасын берди. Андан сырткары, эгер ар бир жарандын, биздин жараныбыздын укуктары бузулуп тепселенип атса, ал кайрылуу болсо, биз сөзсүз түрдө чара көрөбүз. Ошол эле ички иштер органдары, ошол эле күч органдары, алардын арасында прокуратурада. Мындан сырткары мен белгилеп кетчү нерсе, мен былтыр күз айларында ушул маселе менен барып, башкы прокурор, Россия Федерациясынын башкы прокурору, Адилет, юстиция министри, жогорку соттун өкүлдөрү менен кезигип бул жөнүндө аябай сүйлөшүп келгенбиз. Эч кандай түшүнүксүз мындай маселелер жок. Бизге кандай кайрылуу болбосун, биз өз жараныбызды коргошубуз керек, жана ошого реакциясыз калтырбашыбыз керек да. Сөзсүз түрдө бул тараптан иштер жүргүзүлөт, но тышкы саясатты бүгүнкү күнү Тышкы иштер министрлигине жүктөлгөндүктөн ар бир эле күч органдары өздөрүнүн тияктагы Россиянын коллегаларына кагаз жөнөтө берген тоже туура эмес деп ойлойм, но бул маселе ар дайым контролдо турган маселе да. Рахмат. Мына кечеги Тышкы иштер министринин берген жообуна биздин элдер ошол жакта мигранттар канаттанган жок да. Себеби Тышкы иштер министри айтып атат, биз алардын укугун коргосок, Россия бизге газ бербей коет, тигинтип коет, ал жакта 70 мигрант кайтарып берет деп. Ал жообуна биздин мигранттар бир да канаттанган жок десем болот да. Эми бул боюнча дагы арыздар бар, мен сизге дагы кошумча жиберем. Мына 1-май райондук сотунан 2 жыл, 3 жылдан бери каралбай жаткан арыздар көп дейт. Ушул боюнча дагы бир маалымат берип койсоңуз деп бизге кайрылып атышат да. Коррупция маселеси боюнча 2 жыл, 3 жылдан бери эле созулуп каралбай жаткандар бар деп кайрылып атышат. Ушул боюнча да бир кыскача айтып койсоңуз. Мага аты жөнүн берип койсоңуз, мен тактап туруп жообун берейин. Керек болсо кабыл алганга даярмын. Рахмат. Сөз түрдө кошумча беребиз. Сотторду эдини бир практикага киргизишибиз керек болуп атат да. Себеби бир эле берене менен ар кандай чечимдер чыгып жатат. Мына 336 берене смягчающий болуп 337 беренеге өтүп кетип жатат. Ушундай учурлар катталып атат дейт. Ушулар боюнча дагы бир сөзсүз түрдө көзөмөл жүргүзүш керек. Ана мына Ноокат районунан Мирмахмудов айыл өкмөтүнөн Акшыбак деген айылдан кайрылуу келип жатат. 2001-2002 жылы айыл өкмөт токтом берген дейт бизге. Азыркы айыл өкмөт келип, ал токтомду биз тааныбайбыз. Азыркы токтом ал жарабайт, мен берген токтом менен аласыңар деп бизге чейинкилер алган. Биз эмне үчүн ала албайбыз деп 100дөн ашык жаран кайрылып атат да. Ушул боюнча да бир көзөмөл жүргүзүп, бир протоколдук бир тапшырма берип койсоңуздар суранчы. Ана мына азыр 2024 жылы аткарылган иштер боюнча ушул бюджетке кайтарылган 150 миллиардтан ашык акча кайтарыпсыздар. Бул боюнча аябай жакшы көрсөткүч. Мен дагы ушул бүгүнкү маалыматтарды угуп, мындай бир жакшы деген маа берет элем да. Рахмат чоң. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат.